Саламатсыңарбы, балдар! Маанайыңар кандай? Маанайыбызды жакшыртуу үчүн айланабыздагы адамдарга жылмайып, өзүбүздүн жагымдуу жылмаюубузду тартууласак. Азаматсыңар. Анда эмесе математика сабагын баштайлы. Бүгүн силер менен жаңы тема менен таанышабыз: 8ге көбөйтүү жана 8ге бөлүүнүн жадыбалдары. 8ге көбөйтүүнүн жадыбалыны, 8ге бөлүүнүн жадыбалдарын үйрөнөт экенбиз бүгүн. 283-ишти карайлык. Бул жерге 8дин көбөйтүүлөрү бериптир ар кандай санга. Муну оозеки чыгаргыла. Эки жерде сегиз канча? Сегиз жерде сегиз канча? Жана бул мисалдардан эмнени байкадыңар? Ушул суроого жооп берип көрөлүк. Кийинки бетти ачсак, 8ге көбөйтүүнүн жана 8ге бөлүүнүн жадыбалдары турат. Ошолорду бир сыйра карап, жаттап алалы. 284-иш. Маселе: 50 литр сүттү алты бидонго 8 литрден куюшту. Канча сүт калды? Түйтмө түзүп чыгар. Ойлонобуз. 50 литр сүттү алты бидонго 8 литрден куюшту. Кантип чыгарабыз? Туютма түзүп чыгаргыла. 285-иш. Туютма берилиптир. Муну ирети менен, эгер каша болсо, кашаны биринчи чыгарып, анан калганын чыгарып, туура, катасыз жазгыла. 286-иш. А тик бурчтуу таблицада канча тегерекче бар? Көбөйтүү амалын колдонуп эсепте дейт. Көрөбүз. Тик бурчтуу таблицада канча тегерекче бар экен, эсептейличи. Тегерекчелерди эсептеп, кайсыны кайсыга көбөйтсөк, биздин ошол жердеги тегерекче канча экени билинет. Б тик бурчтукка канча квадрат жайланышкан? Тик бурчтукту карайбыз. Көбөйтүү амалын колдон. Тегерекчелердин саны менен квадраттардын санын салыштыр дейт. Жогорудагы тегерекчелер менен азыр чыгарып жаткан квадраттардын санын салыштырабыз. Кайсы бири көп же аз, ошону көрөбүз. 287-иш. Жактары 1 сантиметр жана 5 сантиметр болгон тик бурчтук сыз. Тик бурчтук сызабыз, балдар. Жактары 1 сантиметр жана 5 сантиметр. Ага жагы 1 сантиметр болгон квадраттан канчасы жайланышат? Жайланыштырып көрөбүз. Бурчтукту түз туура сызып, 1 сантиметр болгон квадрат, ошонун канчасы жайланышат ошол жерге, ошону көрөбүз. 288-иш. Узундугу 1 дециметр 2 сантиметр 3 миллиметр болгон кесинди сыз. 1 дециметрде канча сантиметр бар эле, балдар? Ошону эске алып, кесинди сызгыла. Үйгө тапшырма: 289-, 290-иштер. 289да 8ге көбөйтүүнүн жадыбалын жаттайсыңар. 290-иште туютмаларды чыгаргыла.